Анда байлардын абалын карагыла. Азирети Абу Ханифа рахматуллахи алейхтин өтө чоң бул маселе боюнча мисалдары бар. Бир мисал айтайын силерге. Азирети Абу Ханифа кедей келип туруп соода кылган учурда, кедейдин үстүндө, баягы үстүндө эч нерсе кошпойт эле. Кайсы товарды канча баага алган болсо, ошол баага сатат эле. Кээ бир учурда ошол үстүнө пайда тапкан эмесин дагы, акчасын кошуп туруп, кошо берип койгон учурлар болгон, билесиздерби? Абу Ханифа ошондой кылат эле. Бирок эң бай киши ошол болгон, билесиңерби? Демек, тижаратчы болгондор, соодагер болгондор дагы кичине саткан учурда дагы сооп иштешсин, иншалла. А кара, акыбал анча жакшы эмес болсо, заряжать этпей эле кой, өлбөйсүң. Алла ошол жерден сага эмне берет? Берекесин берет, иншалла. А минуска кетесиң азыр, бирок эртең Кудай Таала сага эмне кылат, билесиңер? Ким Алла үчүн бир нерсени, бир деген санды, Алла үчүн бир деген санды өзүнөн чыгарган болсо, Кудай Таала бул жашоодо ошол бир санга 10 санга кайтарып берет. Бул Алланын убадасы, Алланын Куранда берген убадасы, пайгамбардын хадисте берген убадасы. Түшүнүктүүбү? Алла үчүн берген болсоң, ишен, сен берген нерсе 10 эсе эселенип туруп сага кайра кайтат. Буну унутпа. Канчалык көп берсең, ошончолук көпкө ээ болосуң бул дүйнөдө. Акыретте эми Кудай Таалам өзү берет бизге, иншалла.